Буга чейин мамлекеттик мүлктү ижарага берүүдө жана пайдаланууда коррупция күчөлүп, ал натыйжасыз башкарылып жатканы тууралуу сын айтылып келген. Бул багытта аталган мекеме өткөн жылы республиканын активдерин мамлекеттик башкаруу тутумун реформалоо, мамлекеттик компанияларда кооперативдик маданиятты өнүктүрүү, аталган мекеме көрсөткөн кызматтардын ачык айкындыгын, автоматташтырылуусун, санариптешүүсүн жогорулатуу боюнча бир катар комплекстүү иш-чараларды аткарган. Все государственные организации уже зарегистрированы. 2018 жылы октябрь айынан тарта биз кагаз түрүндө билдирмелерди кабыл алууну токтотконбуз. Башкача айтканда, мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду электрондук сатып алуулар аянтчасына өткөн. Бул биринчи кезекте коррупцияга бөгөт коюу максатында жасалууда. Андан тышкары бул жарандарга бардык жараяндан өтүүнү жеңилдетет. Жылына бизде 1000 жакын келишим түзүлөт. Кээде жарандарга аймактардан келүүгө туура келет. Бул убакытты жана каражатты талап кылат. Электрондук сатып алуулар аянтчасынын жардамы менен өлкөнүн бардык булуң бурчунан келишим түзүүгө болот. Автоматташтырылган форматта келишим түзүү үчүн юридикалык жактарда электрондук колтамга, ал эми жеке жактарга биометрикалык паспорт жана окурман керек. Учет основных фондов. Муну менен катар мамлекеттик мекемелерде жана мамлекеттен үлүшү бар акционердик коомдордо эффективдүүлүк көрсөткүчтөрү киргизилип, 2018 жылдын октябрынан бери өкмөт чекит KG аттуу электрондук соода аянты ишке кирген. Ошондой эле мамлекеттик ишканаларды оптималдаштыруу жана мамлекеттик мүлктү башкаруу системасын реформалоо боюнча иштер жүрүптөр. 2018 жылдын 10-октябрынан баштап 205 электрондук аукцион өттү да. Кыргыз Республикасынын эле жарандары эмес, бөлөк чет мамлекеттик жарандары катышса болот. Бул электрондук аукцион негизи эң биринчи максаты ачык, айкын мыйзам чегинде өтүшү деп талап негизинде түзүлгөн аукциондордо. Электрондук портал ЭТП өкмөт KG деген порталында өтөт. Бишкек Ош шаарлары жана Чүй облусу ошолор пилоттук аукционго ушул эки шаар Бишкек Ош, анан Чүй облусу кирет да. 2020 жылга чейин бул пилоттук аукциондор өтөт. Ал эми учурда корпоративдик башкарууну өнүктүрүү, транспортту жөнгө салуу үчүн аукциондорду өткөрүү сыяктуу иш-чараларды автоматташтыруу, мамлекеттик мүлктү каттоо процессин жакшыртуу, мамлекеттик ишканаларда каржылык отчетту жогорулатуу боюнча иштер жүрүп жатыптыр. Аталган мекеме өлкө эгемендик алгандан бери биринчи жолу Кыргызстандын 8 энергокомпаниялардын активдерин баалоо жана жабдууларын инвентаризациялоо иштерин былтыр баштаган. Алардын ичинде электр станциялары, Чакан ГЭС, Кыргызстандын улуттук электр тармактары, Түндүк электр, Ош электр, Жалал Абад электр, Чыгыш электр, Ачык акционердик коомдору жана Бишкек жылуулук электр борбору. Проведено 205 аукционов. Энергокомпаниялардын активдерин инвентаризациялоо боюнча алардын 1500 кызматкери эл аралык консультанттар тарабынан уюштурулган окуудан өттү. Кызматкерлер эми баалоо процессин эл аралык нормаларга ылайык жүргүзүшөт. Учурда Аксуу РЭСин, Үч Коргон ГЭСин жана Нарын ПВСин пилоттук түрдө инвентаризациялоо жүргүзүлдү. Ал эми марттан тарта биз компаниялардын активдерин баалоо жүргүзө баштадык. Бул компонент алкагындагы дагы бир милдет активдери башкарууга IT системаны киргизүү саналат. Бул өз кезегинде энергокомпанияларындагы эсептөө процессин жакшыртат. Мындай баалоо жана инвентаризациялоо жыл аягына чейин уланат. Эскерте кетсек, мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун курамына 106 мамлекеттик уюм кирет, анын ичине 48 ишкана кирешелүү, ал эми 17 ишкана чыгашалуу. Ошондой эле аталган фондко өткөн жылы менчиктештирүү, дивиденд жана ижара акысынан жалпы 3797 миллион каражат түшкөн. Сүйүнөт Агаева, Бакыт Маматсаев, Пирамида.